Орозо айымдын эч нерседен жалтанбаган, тартынбаган, чындык үчүн, тазалык үчүн, элдин жыргал жашоосу үчүн, эртеңки жаштардын келечеги үчүн тигезинен тик туруп, кылычтан да кайра тартпай, ушу бекем турган өзүнүн позициясын ушунчалык сыйлап, ушунчалык урматтайм. Анткени ушундай кыздар гана элдин тагдырын ойлой алат. Ушундай кыздар гана элге тирек болуп, тигезинен тик туруп бере алат. Эл үчүн, журт үчүн да. Орозо айымды абдан жакшы көрөм. Өзүмдүн карындашымдай болгон кыз. Муну жанагы эле мен эмес, түшүнгөн бүт кыргыздын эли, кыргыз журту, анын ичинде менмин деген жигиттер сыйлай билишибиз керек ушундай. Роза айым өзүнүн ошо курч мүнөздүгү, четке айткандыгы, тайманбагандыгы менен мындай эл оозуна алынып, анан элдин таламын талашып келатат да. Жаш кезинен ошол мойнуна чоң жүктү көтөрүп келатат. Себеби андай мүмкүнчүлүк баарында эле бар, бирок айта албайт, антип чыга албайт. Ал ошо дээринен, дилинен ошондой жаралыш керек.